Сол самын чыгарып, сам мен Алексейн отабыз. Биз дагы мына социалдык контракттан президентибиз жактан колдоо болуп, ушул эмеге сос контракттан бала чыгабызга 100 000 сомдон айлык эме берилген эле жардам. Өзүңөр көрүп тургандай чакан бут кийим тигүүчү машинка ошону менен катар бүт баарын өзүнө ыңгайлаштырып ырастап алган. Полный мына бурган суу деген жактарыбыз бар, ошонун беркиси келет да, бул жага каратейитке чейин келет. Кашка суу айыл өкмөтү, Дароттон, Карамак айыл өкмөт жекендилер. Негизи чач бирдей эле өсөт го, клиенттер жакшы келип турат. Дал ушул 100 000 сомду алып чакан бизнес башталган. Ал бизнес дал ушундай аппараттын жардамында самынды бөлүп чыгарат. Самын тактап айтканда жасалып чыгат. Мындан бир жыл алдын өткөн жылы министрлер кабинетинин төрагасынын чечимине ылайык социалдык колдоого муктаж жарандардын баарына Кыргызстандын дээрлик аймактарында колдоого муктаж социалдык колдоого муктаж жарандардын баарына 100 000 сомдон акчалай жардам көрсөтүү демилгеси көтөрүлүп, токтом бекитилген. Анын негизинде Чоң Алай районундагы бул Зинат эжебиз дал ошол 100 000 сомду алып, аны керексиз нерселерге жумшоонун ордуна бизнести баштап, бизнести дагы да болсо алдыга өрчүтүп, курчутуп, алдыда дагы чоң пландарды көздөөдө. Учурда өзүңөр көрүп тургандай чакан бут кийим тигүүчү машинка ошону менен катар бүт баарын өзүнө ыңгайлаштырып ырастап алган. Учурда бизнеси башталыптыр. Андан сырткары бул жакта чач тарач бул Зинат эже экебиздин уулу. Буга дагы шарттарды дагы да болсо жакшыртып түзүп берген. Мындайынча айтканда үй бүлөлүк бизнеске айланган. Мына резиналарды алып келгенбиз, мына эмелерди алып келгенбиз, кожный патектердичи, жиптери, мына кнопка баскычтар, мына машинанын тамандарга деген кожалар, мына жиптер машинеге кететкандар, полный ушул инструменттерди алып келгенбиз. 100 000 сомго. 100 000 сомго, анан ага дагы кошумча алып, мына чач тараштын аристон, сушилка, машинкалар, полный ошолорду алып келгенбиз да. Ошону эми жүрүп атат азыр. Иш азыр буйруса жакшы. Эми жайында мына бут кийимге бир аз эмерак болот, слабыйраак. Эми кышында буйруса жакшы болот. Азыр эми жазында бүтүндөй эле жанакындай эмелер келет да. Летний бут кийимдерге деле эми кээ бир кишиге каблук кетет. Анан чач тараш буйруса жакшы. Анан ошо 100 000ди алып ушул каражаттарга жумшап ушинтип иштеп атабыз. Буйруса Куда кааласа дагы муну көбөйтөбүз деген үмүтүбүз бар. Анан эми бул жерибиз аренда азыр пока. Ошо арендага алып иштетип, ушинтип өнүктүрөлү деп. Бизге эми азыр бул жерден полный мына бурган суу деген жактарыбыз бар, ошонун беркиси келет да, бул жага каратейитке чейин келет. Кашка суу айыл өкмөтү, Дароттон, Карамак айыл өкмөт жекендилер. Полный ошолор ушу бут кийим боюнча бир эле бизде бар, башка жерде жок. Ошого анан эми элге муктаж кылбайлы деп ушундай нерселерди алып келип койгонбуз. Бул жерде 2018 баштагам негизи. Анан баштагандан бери бир аз кемчиликтерге кечегинден толтуруп келдик. Бир жылга жетет негизги немелер, машинкалар, парикмахерлер, мастерлер деле билет. Анан бир жылга жетпей калгандар деле болот Кытайдын аппараттары да. Ошондо мынандай жаңы качыларды, оборудованияларды жаңылап алып келгенбиз. Анан бизде жакшы иш болгон күндөрү, экинчи күндөрү, базар күндөрү жакшы болот. Асынча. Анан Асынча иштеп атабыз, Аллага шүгүр. Иш өзүнүн угунда эле же жай мезгилинде согунда калабы? Жок, негизи чач бирдей эле өсөт го, клиенттер жакшы эле келип турат. Болгону эми экинчи күндөрү айырмаланып жакшыраак болот. Анан башка күндөрү 5-6 ошондой болуп турат. Бул дагы ошол 100 000 сомдун кошумча каражатынан ооба, өнүгүүдө, өнүгүүдө. Ооба. 100 000 сомдон аз эми бул жака негизги план ошол жака болгон. Анан кийин карап көрсөк бизде жай кысында бул жакта жанакы айтты го, согундап кетет.
çaştıraş pastanı bol turganız için onday canlı nemeler alıp geldik. Эми акча каражат эми 100 000 деген менен азыр мындай эле алып келсең 100 000 кечтек эле келбеткен. Азыр эми бир эки нерсе алсаң эле жок экен. Мындай устулдарды алып келдик. Эми эл муктаж да келип мына жерде күтүп калышат. Чач тарашка келгендер мына жерге бирге болуп калды ошон үчүн аларды алып келгенбиз. Анан эми дагы акча каражатынан дагы кичине эме болгон болсо дагы мындай өнүктүрүп көбөйтүп ушуну биз эл үчүн иштетсек деген үмүтүбүз бар. Социалдык колдоого муктаж жарандардын катарында Чак айылында жашаган тургун, ибадаткан жана бактыгүл айымдар дал ошол 100 000 сомду алып чакан бизнес башталган. Ал бизнес дал ушундай аппараттын жардамында самынды бөлүп чыгарат. Самын тактап айтканда жасалып чыгат. Булар дал ошол ибадаткан жана бактыгүл айымдардын жолдоштору. Алар өзүнүн учурда жайлоодо болгондугуна байланыштуу дал ушул жакта жолдоштору жумуш аткарып жатышат. Саламатсызбы? İş başlanganda kanday kıyınçılıklar boldu başında. Je aparat alıp kelip ele şart ele darı ele jürüp ketti kanday boldu. Aparat aldık onun siriyonu alıp alıp kelip kurup panşeyine sal kıynadı bizge. Kanday jağından. Je tüşünbestik boldu. Je tüşünbestik boldu. Onun bu jaydı mektap koyup şol jağından azmas kıyınçılık boldu kaldı. A siz kaçan başladınız jumuşta? Kaçan başladınız? 2 ay bolup kaldı. İki aydın içinde kaç samın bölüp çıkardınlar sizler? Samın 4000'dey samın çıkardık. 4000'dey samın. Ha, başında kanday kıyınçılıklar bol değil mi şu aparattan? Kanday kıldınız? Nesini satıp alıp geldiniz? Ha, aparatı kaydan aldınız? Aparatı hoşuna aldık. YouTube'dan karavel aldık. Kıyınçılığı hem sürüyor izledik. Hoşuna izlep tap. Alıp gel çıkara başladık. Бирөөсүнүн акчасына 100 000 мына бул аппаратты, самын чыгаруучу аппаратты сатып алдык. 100 000 сомго сүрө алып келгенден бери 4 000'ден ашык самын чыгардык. Сүрөнү биз даяр сүрөнү сатып алдык. Алып келип ушул жерде иштеттик. 4 000 самынга бир 110 000 сом акча иштеттик. 110 000 сом акчадан эсеби 4 000 самын чыгардык. 4 000 самынды 40 сомдон сатканыбызда 160 000 болду. Ошондо таза 50 000 сом киреше болуп атат да ушул жерде. Иштесе болот экен, аракеттениш керек экен. Кудай кааласа эми болот экен болсо ушу чоң алай боюнча бүт жерлерге сам менен камсыз кылабыз деген ниетте иштеп атабыз. Министрлер кабинетинин атайын 385-чи токтому негизинде 2022 жылы 15-чи июлунда атайын токтому менен бизге жанагы социалдык муктаж болгон үй бүлөлөргө жардам катарында 100 000 сомдон акча каражаты берилген. Бүгүнкү күндө атап айтсак, жалпы 1800 чоң алай району боюнча 1800 үй бүлө бүгүнкү күндө жүрөк боло алат. Алардын ичинен былтыркы 2022 жылы 50 үй бүлөгө, быйыл 23-чү жылы жалпы 150 үй бүлөгө бердик. Ушундай сектор жок болгондуктан мына 300 км Ош шаарына барып туруп ошол жерден тиктирип келген учурлар болду. Мына бүгүнкү күндө биз ушул 100 000 сом акча каражаты менен өзүңүздөр көрдүңүздөр мына жакшы ийгиликтерди көрсөтүп атышат. Башкысы даректүү иштетиш керек.